Ошол аркылуу мен артыман коркутуулар болду. Силер тартып кеткенден кийин чыгып кетсин. Силер менин хозяйниме кайрылып туруп чыгып кетсин. Чыгарыңыз, жоготуңуз. Эсле жок, сиз чыгара албасаңыз, анда өзүз. Кичине арзандатса андан да жакшы. Жеңилдик жакшы да барыбир. Мурда арзан эле төлөчүбүз да резко эле көтөрүлүп кетти. Баардык нерсе көтөрүлдү, көтөрүлдү болуп атып. Төлөм аткарылып атат. Эмнеге силер бизге квитанция бербейсиңер? Акыры светке деле төлөсөк, эки эле кагаз алабыз го печатный. Десек, жок, каласаң отур, каласаң чыгып кет, бизде система ошондой депчи. Квитанция бербейт. Квитанция эч кандай, эч бир аткарылган төлөмгө биз эч кандай эч нерсе албайбыз. Квитанция бербейт. Ни охранага, ни сууга, башкага, светке. Өздөрүнчө эле журнал бар, белгилеп коет, отметка алып коет, алып кетет болду. Буга чейин социалдык тармактарда айрым соодагерлер базардагы ижара баасы арзандабай жатканын айткан маалыматтар тараган. Мындан улам биздин редакция соодагерлердин үнүн укту. Өзгөрүү дегенде бая биринчи тартып кеткендерден кийин өзгөрүү жок эмес болду. 10%ке болду да. А башка базаркомдор 30%, 50%ке чейин түшүрүптүр. Бизде андай болгон жок. Болгон 10%, анда дагы январдан баштап эле ушулайдан баштап. А башка охрананыкы, суунуку, башка нерселерге арзандатуу болгон жок. Шартыбыз ошол боюнча эле эч кандай өзгөрүү болгон жок базардын шарты. Наоборот, баягы санденди кайра киргизди. А санден болгону менен, хорошо киргизгени менен санден биз эчтеке көрүп аткан жокпуз. Эч кандай эч жер тазаланган жок. Мен андан кийин жана биринчи тартып кеткенде телеберин өтөшү, биринчи тартып кеткенде мен сүйлөгөм. Ошол аркылуу менин артыман коркутуулар болду. Силер тартып кеткенден кийин чыгып кетсин. Силер менин хозяйниме кайрылып туруп чыгып кетсин. Чыгарыңыз, жоготуңуз. Эсле жок, сиз чыгара албасаңыз, анда өзүз чыгарабыз. Чыгарасыз, сиз да чыгарабыз депчи. Коркутуулар болду менде. Кыйла эле коркутуулар болду. Хозяин тараптан болду. Базаркомдун Нургазынын өзүнөн болду. Мен как раз ошо сүйлөп кеткенден Бишкекте элем. Келип кызым отурчу, кызыман сурап сүрүштүрүп кетиптир кийим ал. Апаң болобу, мен апам сүйлөп турушуптур, эмнеге сүйлөйсүңөр депчи. А туура эмес болгон нерсени айтты, туура эмес ашыкча сөз сүйлөптүрбү десе, жок сүйлөгөн жок деп. Бирок экинчи этаждан чыгып алып прям кызымы көрсөтүп, моо деп ушул контейнерлерди акмалап көрсөтүп прям коркутуулар болуптур. Эми андайдан артында мага кандай эмелер болду, аны мен өзүм билем да. Кадимкидей эле коркутуулар болду. Бул жерде көбү сүйлөбөйт, хозяиндер үчүн коркушат баары элечи. Куюп ийсем эмне кылабыз, анан чыгарып ийсем эмне кылабыз деген ой окшойт да буларда. Бирок негизи администрациянын элге кылган мамилеси вообще жарабайт. Туура эмес мамиле. А если буларга жакпай эле кичине эле өзүң правың качет этип сүйлөп коюп отурган болсоң, эмнеге андай, эмнеге мындай деген эле болсоң, давай чык дейт да. Болбосо күч колдонуп эле чыгарып коюшат булар. Квитанция беребиз да биз төлөмдөргө, допустим, земельный налог төлөп акча берип атабыз да, светке төлөсөң деле эки эле кагаз берет, квитанция берет, мына могу депчи, печатный. А буларга киргенде мен ошо башында айткам да, булар менен башындан эле кырылышып жүрөбүз да. Төлөм аткарылып атат, эмнеге силер бизге квитанция бербейсиңер? Акыры светке деле төлөсөк, эки эле кагаз алабыз го печатный. Десек, жок, каласаң отур, каласаң чыгып кет, бизде система ошондой депчи. Квитанция бербейт. Квитанция эч кандай, эч бир аткарылган төлөмгө биз эч кандай эч нерсе албайбыз. Квитанция бербейт. Ни охранага, ни сууга, башкага, светке. Өздөрүнчө эле журнал бар, белгилеп коет, отметка алып коет, алып кетет болду. Азыркы эми негизги талабыңыздар кандай болду? Негизги талабыбыз ушул земельный налогду түшүрсүн эле деген ой. Земельный налогду түшүрсүн. И вот ошо базардын шартын алып аткан акчасына жараша ошо базардын шартын да бизге кичине жакшыртып берсин. Жамгыр жагында могу ортолуктардан кадимкидей кар түшөт, суу түшөт. Ачык жерлерин жапсын, жамашсын, раз ошого жараша акчаны алып атышат. Азыр кайсы налогту арзандады 500 сомду? Бизде земельный налогубуз арзандады. Базардын хозяинде. Мына местада биз базардын базарком барго. Базарда иштеткен базарком. Ошол базар кимге карайт? Ошол адам земени төлөгөн земени налогубуздан 500 сомдон кыскартты да ошол. Сиздер ошол базардын ээсине төлөйсүздөр. Ооба, базардын ээсине төлөйбүз болчу. Ооба, ошол. Негизи ошол 500 сом арзандатканы сиздерге кандай болуп атат? Дагы арзандатыш керек беле же 500 сом болобу? Кичине арзандатса андан да жакшы. Жеңилдик жакшы да баарыбир. Мурда арзан эле төлөчүбүз да резко эле көтөрүлүп кетти. Баардык нерсе көтөрүлдү, көтөрүлдү болуп атып, ушундай көтөрүлгөн да. Азыр эми мындай учурда соодаңыздар кандай болот? Азыр мисалы үчүн почин ачпай да кетип атабыз. Январь, февраль, мартка чейин биз отурабыз да.
Сезонубуз мисалы үчүн эрте жазда апрелден майдан башталса, июнь, июль, августка чейин, мектеп, школ сезондорго чейин болсо, сентябрь, октябрда мына кышкы сезонго болсо, январь, февраль, март бирок турабыз да. 3 ай бекерден төлөйбүз, аренданы бекер төлөйбүз, земениди бекерден эле төлөйбүз, чөнтөгүбүздөн төлөйбүз да. Көп адам ошонун эсебинен аркага кетет да. Анан земельный налог боюнча эми өткөндө ошол президентибиз неме ташыйып айтпадыбы? Бардыгы базарларда түшүрүп бергиле, элге жардам кылгыла деп. Анан булар болсо бизге айтып кетти, мен 4,5 менен төлөйт элем. Болгон 500 сом түшүрүп койду да. 500 сом түшүрдү. Мен ойлогомун бир 20-30% түшүрөт го деп. Ошондой болбой калды да. Азыр бизде соода жок, мына бир келин таа жок, отурабыз. Анан докулунун урушуп алып кетип атат да, мындайча айтканда. Анан азыркы негизги талабыңыздар эмне болуп атат, эже кандай болсо? Эми биздин талабыбыз ошо, немени түшүрүп койсун, жер налогту түшүрсүн. Түшүрсүн, УКМКдан немени кассовый аппараттарды бесплатный берсин. Ахрана светтерин бардыгын да Азастан түшүрсүн. Бардыгы эле биз ошого төлөп эле анан кийин биз неме кылган жокпуз да эми? Уюбузду сатып же торпобузду сатып соода кылганыбыз жок. Кредит алабыз, кредит алып соода кылабыз, ага төлөйбүз, анан бияка төлөйбүз. Ошентип оокат кылып атабыз да. Бул нааразычылыктан улам биздин Телетоп базардын администрациясынан маалымат алуу үчүн баш бактык. Тилекке каршы жумуш ордунан кезиктире алган жокпуз. Телефон аркылуу байланышканыбызда төмөндөгүлөрдү билдирди. Мен больницадамын кызым. Мен больницадамын, ооруп атам. Ошо менин угушумча ошо башка жактарда анча деле ошо тиги арендалык төлөмдөр түшпөптүр деле деп угамын. Мурда кандай болсо ошондой болуп эле. Анан көпчүлүк ошо соодагерлер ушундай кылып талап менен чыга турган болсок, тиги эме ошо базардын ээси же контейнердин ээси алып коюп, мен соодасы жок каламынбы, дүкөнү жок каламынбы деген коркунучтар дагы бар экен. Эми бул бүгүнкү күндө көзөмөлгө алынып келатат. Көзөмөлдү абдан күчөтүш керек. Ошо күчөтүп, күчөтүү жолу менен гана муну ошо жолго салыш керек болот. Себеби адам биз ушундай экенбиз да. Көп акча кармап көнүп алган адам эч качан тиги аз акчага баргысы келбейт экен. Дагы көбөйсө экен, дагы болсо экен деп калат экенбиз. Эми ошон үчүн бул нерсе бүгүнкү күндө дагы чоң жаңылык болуп атат. Мындай деги болбогон мурда кийин деги ушу көзөмөлдү күчөтүп ушул нерсенин артынан күчтүү контроль болуп турушу керек. Эскерте кетсек, УКМК тарабынан алдамчылык жана салык төлөөдөн качуу фактысы боюнча Жалал Абад шаарындагы соода базар комплекстеринин биринин ээси кармалган. Салыктык текшерүүнүн жыйынтыгында жеке кызыкчылыгын көздөгөн аракеттердин жана туруктуу коррупциялык схеманын натыйжасында базардын ээси мамлекеттик бюджетке 10 миллион сомдон ашык зыян келтиргени аныкталган. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-канал, Жалал Абад.